Достор, салам! Азыр атам менен апамды Арзу деген ресторанга алып келдик. Апамдын 15инде туулган күнү жана атам экөөнүн турмуш курганына 40 жыл болуптур. Атам болсо 65ке чыгат экен. Ошого улам жакшынакай бир жерге алып барып, тамак алып берип, көп эле өзү негизи отуруш кылып турабыз. Бул өзгөчө болуп, кичине белегибиз бар эле. Экөөнү тең телефон алганбыз. Айфон алып берели деп ойлогонбуз, бирок айфон көтөрө алышпайт деп көбү айтып атышат. Көнүп калган эле баягы Samsung, Redmi, ошонун эң акыркы үлгүсүн экөөнү азыр билишпейт, жөн гана. Экөөңөрдүн таанышканыңарга 40 жыл болуптур. Үй бүлөбүздүн атыбыздан белек алып койгула. Кол чалып. Эң акыркы. Рахмат. О, сен красивый, силерге чоң рахмат. Өмүрүңөр узун болсун. Кудайым дайыма силердин үй бүлөңөргө жакшылыктарды берсин, эки дүйнө.